Айдарбеков Аскар, Айдарбекович өзүм Талас облусунун Бакайдар районунан болом. Ушу шаарда агайдан онлайн үйрөнүп жатканыма уже 2 ай болду. Жыйынтыгын көргөнүңүздөрдөй эле жакшы. Уже чоң ыраазымын ушу агайыма, ушу онлайн үйрөнүп атканыма, жакшы жыйынтыктарга жеттим буюрса. Ушу агайыма чоң рахмат айта тилем. Дагы үйрөнөм буюрса. Силерди да каалайт элем, ушу үйрөнүңүздөр ушу агайдан.